Bugün 5-чи болсо 4 күн өткөн турак сакалды. Машина чекерек коюңуз. Ош шаарында уна салыгын төлөгөн жарандарга рейд жүрүп жатат. Текшерүү жүргүзүүгө салыкчыларга жол кайгыл кызматы жардам берүүдө. Токтотулган уна айнелеринин көпчүлүгү убагында салыкты төлөгөн эмес. Алардын айткан жүйөлөрү да түрдүүчү. Бүгүн төлөйм деп атам, мына өзү бир жума өтүптүр да. Так, квитанция жок деп атат. Эми квитанция мен түшүп калганда машина каякта түшүп калган эми мун. Телефонго эскертүү келчү эле обычно, буюл келбедин дегендир. Эстен чыгып калып туруп, төлөп коебуз биз проблема. Салыктын бул түрүн төлөөгө жыл башынан дээрлик 9 ай убакыт берилген. Тилекке каршы жарандар буга кайдыгер карап, эми 1000 сомдон 5000 сомго чейин айып болду кошо төлөөгө аргасыз болушат. Акт түзүлгөндөн кийин 15 күн аралыгында төлөнбөсө күндөн күнгө туум көбөйө берет. Бизде жүргөн жанагы 4-7, 5-7 деген көлөмдөгү жана жол тандабас машиналардын биздеги салыктын көлөмү көп болсо 100 долларга жетпеген 7-8 миң сомдун тегерегинде болот. Эми ал максималдуу жанагы жаңы чыккандары Казакстанда, мына коңшулаш эле Казакстанда ошолор 100 миң сомго чейин барат экен жылына төлөнүүчү салыктын көлөмү. Караңыздарчы, кандай 10дон 1 төлөбөй атабыз биз. 10%ине дагы жетпейт биздин салыгыбыз. Ошон үчүн бизде мына Матиз, Тико деген аябай көп элдерибиз, карапайым элдерибиз көп колдонгон автоунаа каражаттарына бул 0.8 объем боло турган болсо ага 0.45 тыйындан эсептелсе 400 сомдун тегерегиндеги акча салык чыгат. Ошон үчүн 400 сомдук салыкты төлөп коюу оңоюраак убагында, чем жанагы айып пулга жыгылып 1000 сом төлөгөндөн көрө анда 2 машинанын автоунаа транспорт салыгын төлөө туура келип калат. Бирок транспорт ээлеринин арасында өз милдетин жакшы түшүнүп, убагында салыкты төлөгөндөр да бар. Алар өлкөнүн өнүгүшүн каалаган ар бир жаран салыкты убагында төлөөнү үйрөнүшү керек деген пикирде. Айтсак, транспорт салыгынан түшкөн каражат кайра эле жолдорду оңдоого жумшалат. Бир өнүккөн, экономикасы көтөрүлгөн, адамдардын социалдык абалы жакшыра турган коомдо жашагыбыз келе турган болсо, анда налогту биринчи кезекте төлөшүбүз керек. Себеби мамлекеттин бюджети налогтордон жана башка пошлиналардан ошолордон топтолуп келет. Мен кыргыз элин чакырмакмын, в конце концов убакыт келди. Биз деген ушу налог саясатын туура түшүнүп, ушуну колдошубуз керек. Учурда салык төлөөнүн түрлөрү жана шарттары бир топ жеңилдеген. Каалоочулар салык кызматына барып же үйүндө отуруп эле Мегапей, М-банк тиркемелери аркылуу онлайн төлөсө да болот. Быйыл шаардын салык башкармалыгына унаа салыгынан 46 миллион сом топтоо милдети коюлган. Учурда 30 миллион сомдон ашыгы жыйналды. Текшерүү жыл аягына чейин улантылат. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.